Урматтуу телекөрүүчүлөр, Санат телеканалына «Таңкы Кыргызстан». Бүгүн бизде конокто жаш талант, мындайча айтканда, эл ичинен чыккан өнөрлүү инсан, гитарада өзүнүн авторлук ырларын аткарып келе жаткан Мирзатов Нурмат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, ассалому алейкум, кутмандуу таңыңыздар менен. Жакшы, рахмат, кош келдиңиз. Рахмат. Адегенде эле жалпы телекөрүүчүлөрдү ойготуп, сиздин аткарууңуздагы бир чыгарма менен баштасак. Келиңиз, кайсын аткарып бересиз? Сөзү обону өзүмө таандык. Аты? Аты? Ат кое элекмин дебейсизби? «Жүрөгүмдүн оорусу» деген. Келиңиз. Арнап берип ак сүйүүмдү, ырдап берем укчу үнүмдү. Ойлоп сени кечке күн батат, сени менен өткөн күнүмдү. Сүйүүм чачып чарыбын, сени сүйдүм жалгызым, жүрөгүмдүн берип жарымын. Сен бакытсың дайыма, кайыл болдум барына, бактылуумун болсоң жанымда. Көрчү, жаным, жүрөк согушун, каалай мендик болушун, кантип айыктырамын жүрөгүмдүн оорусун? Көрчү, жаным, жүрөк согушун, каалай мендик болушун, кантип айыктырамын жүрөгүмдүн оорусун? Арнап берип кызыл гүлүмдү, калтырап көрсөм түрүңдү, бул дүйнөдө эң бактылуу сени менен өткөн күнүмбү? Сүйүүм чачып чарыгын, сени сүйдүм жалгызым, жүрөгүмдүн берип жарымын. Сен бакытсың дайыма, кайыл болдум барына, бактылуумун болсоң жанымда. Көрчү, жаным, жүрөк согушун, каалай мендик болушун, кантип айыктырамын жүрөгүмдүн оорусун? Көрчү, жаным, жүрөк согушун, каалай мендик болушун, кантип айыктырамын жүрөгүмдүн оорусун? Баракелде, баракелде, мыкты, мыкты, мыкты. Анан, Нурмат, айтсаңыз, ушул гитара ойноого, гитара чертүүгө эмне себеп болуп калды, кантип келип калдыңыз дегендей? Кичинекей кезимде атам комуз чертип, үйдө өзүнчө отуруп калчу. Ал кезде мага дагы комуздун башын тиштетип, анан чогуу угуп калчубуз. Анан ошондо мен кичине кызыгуум пайда болгон. Кийин атам гитара сатып берип, кошуна бир Элгиз деген байкем менен ошодон үйрөнгөм. Канча убакыт болуп калды гитарада кол ойнотуп атканыңызга? 3-4 жыл болуп калды. 3-4 жыл болуп калды, э? Анан кандай жыйынтыктар болуп атат дегендей? Жыйынтыктар 10 чыгарып атам бул гитара менен. Жаңылбасам, гитарада жалаң гана өзүңүздүн авторлук ырларыңызды аткарганга аракет кылат экенсиз да. Мунун себеби эмнеде? Өзүңдүн авторлук чыгармаң өзүңкү, себеби өзүң каалагандай ырдайсың, өзүңдүн жан дүйнөңдөн чыгарып ырдайсың. Ошол себептен өзүмдүн ырларымды ырдаганга аракет кылам. Түшүнүктүү. Анан биринчи эмнеге маани бересиз? Ушул ыр дагы жазат экенсиз, обон дагы чыгарат экенсиз. Эң биринчи ырдын маанисине маани берем. Себеп деген апам да кичине ыр жазат, ошондон угулам. Ошол кезде апам айтып калчу: эң биринчи сөздүн мааниси терең болуш керек. Анан сразу эле обонго көбүнчө, бирок текст менен анан обонго маани кылам, маанисине, анан обонго. Анан негизи ушул, мындайча айтканда, «Жүрөк оорусу» деген азыркы сиз аткарган чыгармаңыз канча убакытта жаздыңыз, кантип жаздыңыз дегендей, кимге арналган? Бул бир кызга арналган. Анан башында бул башкача болчу, только кайрмасы эле олтуруп эле, анан. Мындай «Сүйүүм чачып жарыгын» деп келип калды. Олтуруп, сразу эле отуруп жаздым. Анан Талант деген өзүмдүн ушул чыгармачылыкта чогуу жүргөн досум бар. Ошол досум айтып калды: «Сен ушуга мындай, бул припев эле болуп атат, буга куплет жаз», — деп. Анан ошондон улам куплет жазып, анан ырдап жүрөм. Анан Инстаграмдагы досторум баалап, жакшы көрүп угушат. Анан кызга арналып калдың деп жазып калдыңыз. Анан ата энеге арнап, мекен темасында, үй бүлө темасында дагы ырлар жазып атасызбы? Ата энеме бир жакшы текст бар. Ага бир ошого татыктуу обону таба албай жүрөм. Азыр өзгөчө бир текстим бар, атайын сөзүн жазып. Келиңиз, бир чыгарма укпайлы сиздин аткарууңуз боюнча. Авторлуктагы кайсы бир чыгарманы аткарып бересиз? Ал нерсени эмнеге колдоносуз, бул кыпчыткыч эмне деп коет? Тональностьти өйдө көтөрүп түшүрүп. Түшүнүктүү. Сөз обону өзүмө таандык, тек немесин, темасын деле кое элекмин. Кое элексиз, жаңы экен да демек, э? Ооба. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, бир гана сиздер үчүн Санат телеканалында жапжаңы хит. Кеттик. Сүйкүмдүү перим, татынам, сүйүүмдү айтпай жашырам. Сүйлөшсө бергип жүрөгүм, сүйүнүп калат артымнан. Сезимге салып бөлөктү, секелек сунам гүлүмдү. Сен үчүн белек кыламын түбөлүк таза сүйүүмдү. Бактылуу болсом сен менен, багыма жазып мен менен. Балбылдап жүзүң турганда, башкалар сага тең беле? Сезимге салып бөлөктү, секелек сунам гүлүмдү. Сен үчүн белек кыламын түбөлүк таза сүйүүмдү. Сезимге салып бөлөктү, секелек сунам гүлүмдү. Сен үчүн белек кыламын түбөлүк таза сүйүүмдү. Баракелде, баракелде! Таза сүйүү деп тема кылып койсок болчу да экен, э. Азыркы убакта алдыда кандай пландар болуп атат? Алдыда азыр Жеке концерт берейин деп атасызбы дебейинби? Азырынча жок. Гитара менен. Азырынча жумуш кылып, үйдөгүлөргө, ата энеме жардам берип, анан кийин, анан чыгармачылык убагы келгенде аракет ырларымды элге тартуулайм деген. Азыркы убакта башка кимдир бирөөлөргө дагы жазып берип атасызбы дегендей? Ооба, Турумбеков Кадыралы деген дос балам «Эниме» деген ырымды аткарып жүрөт. Ринат Шакибаев деген бир инсан, ал дагы «Чырагым» деген ырды аткарып жүрүшөт. Демек, сиз чыныгы музыкант катары экенсиз да, э. Өзүңүз обон дагы чыгарат экенсиз, текст дагы жазат экенсиз, аткарат дагы экенсиз дегендейчи. Анан кандай бир өзгөчөлүк киргизейин деп атасыз ушу кыргыз чыгармачылыгына, кыргыз эстрадасына дейбизби, гитара аркылуучу? Өзгөчөлүк. Жаңылбасам, өзүнүн авторлук ырларын чыгарган инсандар аз гитара менен, э? Билбейм. Менин билишим боюнча, аз гана сандагы инсандарды билем да. Менин өзгөчөлүгүм өзүмдүн эле жүрөктөн чыккан, Кудай берип аткан ошол эргүүнү алып, элге тартууласам болгон ошол. Жакшы. Илхом кандай учурда келет сизге? Жумуш кылып атканда туруп обон келип калышы мүмкүн. Кыңгылдап отуруп, анан телефонумду алам дагы, анан отуруп неме кылам. Ырдайсыз. Акырын обонду сохранить этип калам, жаздырып. Кантип анан мындай нота тааныйсызбы дегендей, нота менен байланышыңыз? Нотаны өтө деле күчтүү тааныбайм, биртке. Биртке, биртке. Жакшы. Анан дагы бир чыгарма укпайлы сиздин аткарууңуз боюнча. Кайсысын аткарып бересиз автордук чыгармалардан? Бүгүн телекөрүүчүлөрдү таң калтырып атасыз. Жалгыз карындашым бар. Анан ошол карындашыма атайын арнап бир чыгарма жараткам. Карындашым дегенби? Раяна деген. Раяна, аты Раянабы? Ооба, Раяна деген карындашыма. Тай этип басканыңдан, сүйүнүп шашканыңдан, чуркап келип кучактасаң, эркем, күн жаркыраган асманымдан, чуркап келип кучактасаң, эркем, күн жаркыраган асманымдан, жыттап, жыттап, жыттап калам, жытың бейиш бүт аялам. Байкесинин жүзү болгон карындашым Раянам, байкесинин жүзү болгон берим карындашым Раянам. Балдай тамып сүйлөгөнүң, улам чыгып бир өнөрүң, жан жанымды эс алдырат, эркем, жөчөлөрдөй бийлегениң, жан жанымды эс алдырат, чиркин, жөчөлөрдөй бийлегениң, жыттап, жыттап, жыттап калам, жытың бейиш бүт аялам. Байкесинин жүзү болгон карындашым Раянам, байкесинин жүзү болгон берим карындашым Раянам. Баракелде, баракелде, мыкты, мыкты. Жанатан бери байкап турсам, сиздин форматыңыз дейбизби, стилиңиз дейбизби, мындай бир багытта экен да. Бул эмне болгон стиль, өзүңүз тандап алдыңызбы деген суроо туулуп атат да. Бул стиль мындай жүрөгүмө жакын негедир. Ушундай ырлар көбүнчө жүрөгүмө жакын, ушундай кылып. Анан шаңды ырдасам деле көбүнчө окшошпойт меники. Анан ушундай бир орто темпте ырдайм. Башка кимдир бирөөлөрдүн чыгармаларын аткарып жүрөсүзбү гитарада? Ооба, кээде аткарам. Кайсыларды аткарасыз дегендей? Кээде отуруп аткара берем. Бирде угуп көрбөйлүбү, сиздин башка чыгармаларды кандай деңгээлде аткарат экенсиз? Мен биринчи класска барганда Альпе майрамында ошолор өтө хит болуп аткан убагы болчу ал кезде. Ошол кезде мен биринчи жолу ырдагам. Ошол кезде атам аябай сүйүнгөн эле. Менин балам ырдады деп. Анан ошол чыгарманы аткарып берейин. Кат жазды бала атага, Башымды коюп катага, Оорумду жерден көтөрбөй, Айына барып бир көрбөй жүрөмүн, жетпей батаңа. Оорумду жерден көтөрбөй, Айына барып бир көрбөй жүрөмүн, жетпей батаңа. Ооруба, ата, ооруба, Болоюн аса колуңа. Караңгы жерден чалынбай, Болоюн чырак жолуңа. Ооруба, ата, ооруба, Болоюн аса колуңа. Караңгы жерден чалынбай, Болоюн чырак жолуңа. Баракелде, баракелде, баракелде! Мыкты, мыкты! Баардык аталар аман болсун, баардык аталар оорубасын дегендей. Демек, үй бүлөңүз, ата энеңиз чыгармачылыгыңызды жакшы колдойт экен да? Ооба, менин таятам бар, аты Көчүм. Ал өзү дагы жамакчы, сөзгө чебер. Мен ошол таятамдын жанында көп жүрүп өсүп калгам. Ошол кезде мен сүрөт тартчумун. Анан менде ой жок болчу, обон жазып, ыр жазып кетем деген. Анан таятам келип айтып калды: «Сүрөт тарткан адам ыр да жазат», — деп, «обон да жазат», — деп. Анан мен ошол таятам ошентип айткандан кийин мен аракет кылып көрдүм, балким, менин да колуман келеттир деп. Анан ошол таятамдын мындай бир көрсөткөн жолу менен азыр баратам, обон жазып, ыр жазып. Түшүнүктүү. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз келгениңиз үчүн. Жалпы телекөрүүчүлөргө эркин микрофон, каалап тилек айтып алсаңыз болот. Кыргыз элимде тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ушинтип көрүшүп тургандай, Аллахым буйруса, бейиште да ушундай кылып көрүшөлү. Чоң рахмат, аябай мыкты каалоо тилектер болду. Сиз дагы жаңы жаңы чыгармаларды, жаңы жаңы авторлук ырларды тартуулап, кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиз. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто жаш ырчы, гитарада кол ойноткон Мирзатов Нурмат болду. Чоң рахмат, Нурмат. Чоң рахмат. Дагы бир жолу чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ал эми ушул «Таңкы Кыргызстан» алдыдагы клипке көңүл бурсак, андан соң эфирибизди улантмакчыбыз.